Мен Азизжек Бакирова, мекенчилмин деп өзүмдү эсептейм жана калың калайык, калың журтту мекенчил болууга чакырам. Азыр мен соц тармактарда Садыр Жапаров жана мекенчилдик духту көтөрө турган көп ырлар тарады. Мен ал ырлардын арасынан Бөркулов Шамурзага таандык ырды окуп кетмекчимин. Сатып жедиң суусун жердин байлыгын, тоону бузуп, андан чыккан алтынын силерчилеп жебесе да камадың. Камагыдай күнөөсү Садырдын? Кылмыш беле элдин камын жегени, кумтөр элге кызмат кылсын дегени? Силерчилеп канын төгүп элинин, бийлигиңди басып алам дедиби? Мөңгү эрип, жаратылыш бузулуп, цианидден мутант балдар туулуп, кудайдан да коркпой калган силерди калса экен келечекте ант уруп. Карыганда сакалынан жаш тамып, үшкүргөндө үшкүрүгү таш жарып, арман толо өтүп кетти аксакал Садырым деп сагынычтан саргайып. Мойнуна илип курудоомат жалааны, ажыраттың ата менен баланы. Кош ата деп сапарына узатып, колун кармап, беттен сылай албады. Максаттарга жеттиңерби көксөгөн? Бул дүйнөдө кимдер гана өтпөгөн баласы үчүн атасынан өч алган? Мен силердей айбандарды көрбөгөм. Жолуктурбай атасына баласын, каразгөйлөр, ал ишиңден эмне таптың? Аксакалдын көздөрүнөн жаш акса, а силердин көзүңөрдөн кан аксын. Прокурорбу, сотуңарбы, баарыңар чал каргышы тынч койбосун жаныңды. Көзүң жайнап сулап жатып калганда, уул кызың сурабасын алыңды. Садыр болсо калың элдин ардагы, аман болсо, көп иш кылат ал дагы. Алтын башы аман болсо дайыма, атасынан колдоп жүрсүн арбагы. Калбаса экен эч ким мындай кайгыда, жакшы күндөр күтүп жатат алдыда. Жүзү жарык эл алдына чыкса деп көңүл айтам, сабыр тилейм Садырга.